Лайк. Ассалому алейкум, Ош Кабар Ютуб каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар, биздин мекендештер, амансыздарбы? Ош Кабар каналы өз көрсөтүүлөрүн улантат. Бул чыгарылышта мына сиздерге беш кашка өспүрүм тууралуу маалыматын жеткирип өтөбүз. Бизден алыстабай байкап туруңуздар, кандай ат болду, маалыматыны берип жеткирип өтөбүз. Быштынын маалыматыны Ислам Чабандес берет. Ислам, ассалому алейкум. Ассалому алейкум, ассалам. Келиң, ака. Кандай, ден соолуктар жакшыбы? Жакшы, жакшы, рахмат. Өзүңүз Саламат. кандайсыз, тынчсызбы? Тынч, иштер жакшыбы? Жакшы, рахмат, ака. Күчтүү нерсе чыгат экен, а, беш кашка жаныбар. Мунун кашкаларына набыжал экен, а? Ооба, ака. Бул эми өзүң көрүүчүлөргө маалыматты берчи, жаш Күчтүүсү канча? келди. Күчтүүсү келдиби? Ооба. Өспүрүм. 3 жашар, ака. 3 жаш, а? 3 жаш. Мына тишине, мынакей тишине, сурагандарга тишин эле мындай кылып көрсөтүп коелу. Үстүнө эме кылып койгон. Жардам берип ачышып. Калыс көрсөтүп береличи. Жоош ат, ака. Жоошпу? Ана. Бышт экен, а? Ооба. Жазга жаңасы экен, а? Ооба. Жазга төрт. Бою канча чыгат, бою эми? Бою 65 плюс, ака. 65. Чыгат, а? Аха. Жоон жолпусунан келген бышт экен, туугандар, мына көрүп турасыздар. Наракка бурчу, мына тавролор да бар экен, токтоп тур эми, ушу тавролорун көрөлүчү. 65 чыгат. Ооба. О. Кайманаты барбы, кличкасы? Кайманаты бар. Кандай? Стамбул. Стамбул. Ооба. Стамбул деп коюлган кличка. Стамбул деп Төрт туягы коюлган. тазабы? Алдында Таза, такал бардык жогу таза, ака. така кагылып тур, а? Кагылып тур. Эшик. Жоош, жок. 05 2019 экен да. Ооба. Тавролору турат. Үстү кандай, үстү? Үстүнүн Ооба. ичине көрсөтпөлү. Үстүлөрүн дагы көрсөтүп өтөлү. Ооба. Стамбул. Эми секин айдачы, мындай чаткаяктарын дагы көрүңүздөр, мына туяктарын аркадан дагы тартып көрсөтөбүз. 65тен жогору, кличка Стамбул экен. Бул эми, Ислам, айт эми, бул жебич кандай, колго жооштугу, адам ылгабайбы? Жок, өтө жоош, ака. Жаш балдарды үйрөтө турган ат. Өтө жоош, жейиши завод, жакшы. Жакшы жейт. Жакшы жейт. Эми мына терисинде турат жегени, ден Турат, соолугу, турат. Кудай кааласа. Сыртынан чыгып. Үстүлөрү да толо окшойт жаныбардын, а? Ишик эмелери жок, а, туяктарында. Жок. Бул эми каяктан келип калган породасы? Россиядан келген. Россия. Азыр бул 3 жаш болсо, улакка салына элек болсо керек же салындыбы? Кичине кичине үйрөтүп койдук. Кирип чыгып атабыз эми секин. Секин Сурту кирип дагы чыгып атат. келген жок. Анда басыгын эле көрсөтөт экенбиз да мунун, а? Ооба. Мына басыгын да байкаңыздар, бышты жакса алып каласыздар, туугандар. Баасына токтолобуз, өзүңүздөр көрүп турасыздар. Сын сыпаты келишкен, кайманаты Стамбул. Беш кашка. Жаш. Өспүрүм бышты издегендер, туугандар. Жеңил, жеңил, ака. Жеңил экен, а? Ооба, Чырпаштары. Муну эми мындайча айтканда тарбияны бериш керек экен да. Тарбияны бериш керек. Тарбиялап алыш керек экен. Жакшы бар. А, буроолору кандай, повороттору? Жок, дагы жок. Буроолору да жеңилби? Мына көрүп турасыздар. Чабып кетти. Стамбул деп айтылды, туугандар, кайманаты. Болду, Ислам, эми. Баары бир жаш нерсе экен, а? А, жаш. Эми мунун баасы канча экен? Стамбулдун баасы канча болду? Баасына токтолбойлубу? Жакын кылып 5000 деп койдум, ака. 5000 доллар. Кем болобу? Болот. 5000 доллар деп айтылды, туугандар. Болот. Мына аркаларына, мына көрүңүздөр. Быштыга сиздерден лайк, жакшы сындуу секин бастырып издегендер, номерлерин айтып өтөбүз. 0770. +996 770 менен 45. 45. 70. 70 56 номери менен байланыша бересиздер. Сиздерден лайк, бизден жаңы жаңы чыгарылыштар, туугандар. Биз чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Быштыны колдон чыгарбаңыздар, туугандар. Саламатта калыңыздар. Ээси менен байланышып, баасыны бычышып алыңыздар, туугандар.